Салам, достор! Мен сиздерге азыр Инстаграм 777 сайттын өзү иштей турган автоматический программанын оригиналы деп сатып алдым. Оригиналын көрсөтүп берейин. Мен сиздерге бекер эле берем. Ушул видеонун описаниясына жайгаштырам, ошол жерден көрүп кирип катталсаңыздар болот ушул видеону көрүп. Ал үчүн мен жөнөткөн ссылканы бассаңыздар, мындай чыгат да. Ушуну «Установить» дегенди басасыздар. «Установить» дегенди басып, Инстамайнер открыть кылабыз, телефонго установка кылабыз жайгаштырып. Андан кийин ушундай терезе ачылат. Ал үчүн биз Инстаграм 777 сайтына киребиз Гуглдан. Мисалы, өзүңүздөр экранга сактап алсаңыздар, ошол жактан кирсеңиздер болот. Мен сактабаптырмын, ошон үчүн Инстаграм 777 сайтын басайын. Заработок Инстаграм, ушул жерге киребиз. Мисалы, мына эми кирдик. Киргенде «Выход регистрация» деп чыгат, ошону басып киресиздер. А мен уже киргенмин. Менин логиним турат, Токтали Мираида деп. Ушуну басабыз дагы, мына IP деп турат, «Выход» дегендин үстүндө, «Франшиза» дегендин астында IP деп турат, ушуну басабыз, достор. Ушуну басып туруп эле мына «Ваш ключ IP» дегенди басабыз, копия кылабыз өзүбүзгө. Мындай басып туруп копировать кылабыз дагы, бул жерге келебиз. Бул жердеги көп чекитти өчүрөбүз дагы, азыркы копиялап келген текстти вставить кылып коебуз. Ар бир секунд сайын иштей берсин. «Лайки» дегенди тандайбыз. Андан кийин «Вход в Инстаграм» дегенди бассак, «Пользователь не найден» деп чыгат мындай болупчу. Ал үчүн биз мындай үстүгө чыгабыз дагы, мобильный данныйды өчүрөбүз. Мобильный данныйды өчүрдүк, мынакей интернетке кирген мобильный данныйды өчүрдүк. «Выход в Инстаграм» дегенди басабыз. Эми басканда ушундай болуп чыгат. Эми кайра мобильный данныйды жандырабыз, интернетибизди жандырабыз. Мынакей, интернетти жандырдык дагы, «Запуск» деп турат го, ушуну басабыз. Мынакей, жүргүзүлө баштады, иштей баштады. Менин балансым ноль болгонуна байланыштуу эми кете баштады. Инстаграмым блокко түшүп калган, алмаштырыш керек азыр. Алмаштыруу жолу мына тегерек өзүмдүн сүрөтүм турат, ушуну бассам, мындай терезе ачылат. Мына логинимди басамын. Ушул жерден логинди бассам болбой атат. Мына тегерек жерди басып туруп, «Выйти» кылып, бул аккаунтуман чыгамын да. Бул аккаунтуман чыгып туруп, эми жаңы «Войти» кылып киремин жаңы аккаунтум менен. Мисалы, мына аккаунтту жаза берейин. Мына, «Войти» болуп кирди, достор. Сохранить данные. Мынакей, жүргүзүлө баштады өзү. Мынакей, достор, Инстаграм бот өзү иштеп атат. 0.92 болду, өзү ушинтип иштей берет экен, достор. Экранды тең экиге бөлүп, бул программаны жандырып коюп, биз бул жакта башка иштерибизди кылып жүрө берсек болот экен. Ушинтип өзү эле иштей берет экен, достор. Көрдүңүздөр. Дагы бир кайталап тактап кетейин. Киргенден кийин мобильный данныйды өчүрүп, запускать этип, кайра жандырып коесуздар, ушинтип иштей берет.